Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 22-апрель 2023-жыл, туугандар. Ош областына караштуу Өзгөн районунун Мырзаке айылында Зейнеп эженин коросунан, жылкы сарайынан айгыр сатууга чыгып атат, туугандар. Видеонун аягына чейин чогуу назар салып туруңуздар. Мырзакеде Зейнеп эже же Темир катын десеңиздер, бүт баардыгы тааныйт. Кыргызстан боюнча таанымал, үйүрдү көп кармаган, жылкыны көп кармаган Зейнеп эжеден мына ушул айгыр сатылып атат, туугандар. Көрүңүздөр, бул айгырдын мына З60 деген да тавросу бар, Зейнеп 60 деген тавросу дагы бар, көрөсүздөр. Бул үйүрдө жүргөн, только үйүрдө жүргөн. Мына кулундары, туугандар, өзүнүн ургачы тайлары чоңоюп, үйүргө эме болуп калыптыр. Ошого сатууга чыгып атат, туугандар. Көрүп, ушундай жакшы айгыр издегендер экрандагы номерлерге байланышасыздар. Бул Кыргызстан боюнча конзавод, биринчи орунда турган конзавод. Сарайларын дагы көрүп турасыз, дагы сүрөттөрүн дагы коебуз. Андан кийин бул бою, туугандар, көрүп турасыздар, 1,72 экен, туугандар. Бою 1,72 чыгат экен. Көрүп, мындай жакшы кулун алам дегендер экрандагы номерлерге байланышасыздар. Зейнеп эжеде 10дон ашык айгыры, 10дон ашык үйүрү бар экен. Мына баардыгында номерлери менен, З деген тавросу менен басылып, бээлерде дагы. Мына ушундай жакшы үйүргө издегендер экрандагы номерлерге байланыша бересиздер. Бүгүн Мырзакеде сатылып аткан Зейнеп эженин үйүрүндөгү айгыр боюнча көрсөтүп, маалымат бердик, туугандар. Айгырдын баасы жакыны 240 000 сом, сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Көрүп, кызыккандар байланыша бересиздер. Жалпысы 15-16 бээде үйүрдө жүргөн айгыр, туугандар. Ушундай айгырды алып, үйүргө койсоңуздар да болот. Улака негизи чабыл элек. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.